Достор, ассаламу алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ошский районунда жайгашкан ушул 8 этаж кирпичный домдун үчүнчү этажынан сатыла турган бир бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Ооба, кирпич менен тургузулган 8 этаж дом, дареги Ошский район, Джим 33А, эки подъездден турат. Сатылуучу квартира үчүнчү этажда. Түшүндүңүздөр, а? Ошский районунда жанагы KFC бар, KFC. Анын жанында Партнер нефть заправка, ошол жактан мындай кирип келгенде мына жерде колледж бар экен, ошо колледждин тушунда эле мына 8 этаж домду көрө аласыздар. Эки подъезддүү. Джим 33А, кирпич. Жаңы домго кирет да булар делечи. Сатылуучу квартира азыр үчүнчү этажда болуп калат, чыгып барыңыздар. Достор, квартирага келип калдым. Үчүнчү этажга чыгасыздар. Чыксаңыздар, ушул квартира сатылат. Бул жак санузел. Бул жак болсо барыңыздар билген конок бөлмө и бул жак кухня. Квадрат метри 39. Суу, свет, газ, отопление баары иштейт. Ал жагынан кыжылат болбоңуздар. И бир эле газ жок, адашып атам, бир эле газ жок. Мына телевизор, паровой батарейкалар, могул жак кровать, айнек терезелери пластикте. Эртең менен саат 10, 10:30га чейин эле күн тиет экен, анан күн тийбей деле калат, салкын болуп калат деп ээси мага өтө четко маалымат берди, туугандар. Анан көпчүлүгү эле буюм тайымдарды биз калтырып кетебиз, ошону дагы айтып коюң деп азыр эле ээси четко маалымат берди. Лайктан басып койсоңуздар болот албетте эле, тууган уруктарга жиберип койсоңуздар дагы болот албетте эле. Мына. Бул жак кухня. Үчүнчү этажга суу жакшы чыгат. Плита, газ жок, туугандар, ошо мына плита менен эле жеңелерибиз тамакты кылып, бактылуу өмүрдү сүрө беришет. Зато отоплениясы центральный, кирпич менен тургузулган дом, баягы газоблок, пескоблок эмес. Техпаспорт колунда, сразу закон түрүндө сиздерге шук этип туруп өткөрүп берип коет. Ошону эске алып коюңуздар. Эми техпаспорту бар квартирага эмне жетсин, досторум? Мына. Көрдүңүздөрбү? Өтө мощный экен. Этажы дагы тем более 3, вообще идеальный. Квадратурасы 39. Техпаспорт колунда. Бир эле газ жок. Бирок плита бар да, эми плита менен тамак кыла бересиздер. Техпаспорттун көргөздү азыр, техпаспорт бар депчи. Баасына келе турган болсок, 47 миң доллар, кеми бар, түшүрүп берет. Ээсинин номери экранда жазылуу. Ийгилик каалайм барыңыздарга. Ушундай квартира бизге дагы насип этсин.